Кезекте достор, ушул эле сектор 1-деги япошкаларды көрсөтүүнүн биринчи бөлүгүн бүттүк. Азыр эми экинчиси башталды. Видеону аягына чейин көрүп лайк бастырыңыздар. Биринчилерден көрүп жаткандар болсо, анда сөзсүз түрдө каналга жазылганды унутпаңыздар. Бүгүн 18-декабрь 2021 жыл. 2001-2004 байланыш номери бар. Эстимо. Басган жолдоп. Масы $5000. $2000 да? Газ жок, мисалы. Ушундай газ жок экен. $2000 эстимо. $5000 дейт. Ушунун жанында адыси абсолют. Дөңгөлөктөрү кычкы. Абалы жакшы. Объем 2-3 экен. 2-3 эмес, 3 объем. Жыл 2003, баасы $6500. Honda Accord. Accord'ın malumat kağızı yazılıp tur, hazır şunu körelim. Artında spoiler var. Ötün jakşı abalda. Döngölüktörü kışkı. 2-4 eken. 2003 yılı 270 000 km жүргөн. $6850 сурап жаткан. Accord. Honda Fit 1.3 объемда, 2003 жылы, баасы $5500. Fit'тин абалы жакшы, без спойлер, просто эле обычно 1.3 Fit. Toyota Allion, жылы 2003, 1.8 автомат, баасы $7000. Ушул номерлерге чалыстар дагы, сүйлөшүп көрөсүздөр. Алион дагы өтө жумшак, Toyota Windom сыяктуу эле машина. Кузовунда жумуштары жок. Передний привод. Кузовунда такыр жумушу жок экен. Ушунун жанында өтө жакшы абалда Honda Civic автоунаасы. Жылы 2004, көлөмү 1.7 автомат, баасы $5800. Салон көрөлү, ээси биякта бар экен. Honda Civic. Дагы бир Honda Fit күмүш түстө, дөңгөлөктөрү кышкы, кышта нойлонбой чыкса болот. 2003, 1.3 вариатор. Байланыш номери азыр ээсинен сурайбыз. Баасы 5-6 сурап жатыптыр. Кайсы номерге талаш керек экен? 709 менен 69-69-65 жана. 69-69-65. Айтпайбы? 5-3 көрөм. 5-3 көрөсүз. Боло турганда. Пробег канча? Мотор өзүнүкү? Мотор өзүнүкү. Мотор коробка гарантия. Мотор коробкасына гарантия бар дейт. Боло турган баасындагы айтты. Мындай караганда кузову жакшы экен тургундар. Номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Каты келет десеңиз. Байка өтө моторун жакшы айтып калды. Бияктан дагы бир көрүп коелу. 1.3 эч кандай жумушу жок, только айдаш керек дейт. Honda Accord тарнаган кузов, кара түстө, дөңгөлөктөрү кышкы. 209 000 км жүргөн. Жылы 2001. Объем 2 автомат, баасы $5200. Тарна Кузов, Honda Accord. Армениядан келген Toyota Mark X 2.5 объемдо, жылы 2005 жылкы, 220 000 км жүрүптүр. Кузовунда жумуштары жок, дөңгөлөктөрү кышкы. Сүйлөшсө болот дейт, баасы $6300 азыр сурап жатыптыр. Азыр артына өтүп көрөлү. Мына жеринде көрүп турганыңыздардай бир аз бир нерсе тийип кеткен жери бар экен. Задний камерасы бар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Бул жерде сол рулдуу Honda Accord. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2005-2004 механика, 6 ступка, 284 000 км жүргөн. Баасы $6300. Отуруучулардагы кожа.
Kızıl üstü Toyota East avtonası 2003 yılı, kölümü 1.3, 193 bin kilometre cürttür, bağısı 5700 dolar. Üstün kölümü 1.3, dominatörü hazır. Kışkı dominatör batırat, rastlayın. Martınkı bamperinde biraz cümüşü var iken. Kılgancaklar acakşı. Toyota Windom Koratüs'te, yılı 2003, külümü 3, bağısı 7000 dolar. Toyota Windom, havalı, yakışı. Döngülüktörü kışkı, zaten kamerası bıraktı, bol çıkın. Alıp salgama şöyt, cevi bura cülket kolgan be. Bu cilde daha bir gaz, benzin. Toyota Windom. Döngülüktörü kışkı, yılı 2004, gaz, benzin, bası 8400 dolar. Bir salonu bağlaç kurulu. Oturuşları veriyor, karat üstü. Штатный монитор бар экен. Жакшы болду. Windom. Бул жерде Estima 3 объемдо. Мунун артында бамперинде портрунктор да бар. Ушундай титанскада. Шторкалар да бар экен. Жылы 2002, көлөмү 2.4 автомат, газ, бензин. Ага баасы канча болду? 6.5 болду. 6.5 сурап жатабыз деп 6500 доллар. Honda Inspire кара түстө. Дөңгөлөктөр ушундай кышкы 2003 жылы, объем 3, цилиндр. Баасы 7300 доллар. Отуруштары азыр эси бир жагына кеткен окшойт, эшиги жок экен. Мен сыртынан көрөйүн. Ушундай жакшы кам болду дагы. Ачык түстөгү. Ортосу сары, эки чети кара болгон. Чыкылдары күйүп коюптур. Дагы бир күмүш түстө 1.5 объемдо Истикустун жылы 2004 коробкасы автомат баасы 5700 доллар сурап жатыптыр. Ушул ист 5 жетиде дөңгөлөктөр кышкы абалы жакшы. Азыр бир салон багы ачып коюп коелу. 2004 жылкы Toyota East. Пробег канча болуп калды бака? 208 000 километр жүрүптүр. Бул жерде достор арзан баада Subaru Forester автоунаасы чыгыптыр. 225 000 сом дейт. Айтылыш баасы 2 объем турбо дейт. Коробкасы механика. Ушул номерге чаласыздар. Анан кандай болду экен дегендер болсо, азыр жакшы кылып көрүп алыңыздар, мен көрсөтөйүн. Ушундай көрүнүштө дөңгөлөктөр кышкы 225 000 сом айтылыш баасы. Мына жерде бир датчик турат, ошол менимче турбинанын датчиги болуш керек. Температура көрсөтүүнү улантабыз. Өтө жакшы абалда Toyota Wish 2004 жылы, көлөмү 1.8, 175 000 километр жүргөн. Пробеги родной дейт, бензин экен, азыр газ жок, моторунда, ходовойунда эч бир жеринде жумушу жок дейт. Баасы 7.5 сурап жатыптыр. Toyota Wish. Андан кийин бул жерде дагы бир малолтурашка автоунаасы Mazda Demio 2003 автомат, жумушу жок дейт, баасы 4000 доллар. 276 000 километр жүргөн. Mazda Demio. Subaru Forester 2003, объем 2 турбина, баасы 5.5 миң доллар. Ушул номерге чаласыздар дагы, сүйлөшүп көрөсүздөр. Дагы бир көк түстө жакшы болгон Honda Fit автоунаасы чыкты 2003 жылы, көлөмү 1.5,
Баасы 6300 доллар, эч бир жеринде жумушу жок дейт. Ага чейин сасыйм деген да магачы. Mitsubishi Colt 2003 1.3 автомат. Баасы 3900 доллар. Mitsubishi Colt дагы фиттер сыяктуу эле айдагандардын саны көп. Просто өзү аз да булардынчы. Анан кандай жумушу бар, эмне кылышат экенди номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Баасы 3900 доллар, жылы 2003. Honda Odyssey жылы 2000, объем 2.3. Азыр машинада газ бар экен. 4-нчү поколениядагы Италия газ. Баасы 5000 доллар сурап жатыр. Мына ушул байланыш номерге чаласыздар. Жумушу мына ушул алдыңкы терезесинде болуш керек э. Жылайтын. Калган жактары жакшы эле мотор коробкасы. Мотор коробкасы жакшы. Дөңгөлөктөр азыр ушундай кышкы дөңгөлөктөрдө турат. Бир салонду ачып көрөлү. Газ бар экен. Газ, бензин. Honda Odyssey. Газдын турган точкасы ушул жерде. Газ, бензин. Ушунун жанында дагы бир жакшы абалда Honda Stream. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонду ачып көрөлү. Пробег канча болуп калды машинанын? 195 000. 195 000. 195 000 километр жүргөн дейт. Жылы 2001, көлөмү 1.7, расход жүзүнө 6.7 дейт. 191 000 километр жүргөн. Ушул номерге байланышка чыгасыздар. Стримдагы кузуу жакшы экен. Башка автоларга салыштырмалуу мына чыйылган, сызылган жерлери жок. Баасы 5-6 сурап жатыптыр. Рестайлинг абсолют. Honda Stream'ni көрсөтөлү, дагы бир жакшы абалда чыкты, көк түстө. Жылы 2005, объем 2. Коробкасы автомат, баасы 6100 доллар сурап жатыптыр. Бул Stream'ни дагы туугандар, көзүндө жумушу жок. Дөңгөлөктөрү жайкы.